Саламатсыздарбы? Урматтуу төрага, урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Өзүңөргө маалым болгондой, 3 жашар кызга өгөй атасы кол көтөрүп, кыйнап сабаган экен. Акырында барып, иттин уясына түнөтүп салыптыр. Мындай көрүнүштү наристе бала болгон мыкаачылыкты мүнөздөгөнгө сөз жетпей келет. Уккан кишилердин чаштары тик туруп, чуу болуп атат. Дарыгерлер жабыркаган кызды даарылап, мамлекеттик органдар коргоого алабыз, зулумду жазага тартабыз деп жатышат. Бул эң туура, бирок убакыт өтсө бул маселени кайра унутуп калбайбызбы? 2018 жылы тергөөчүнүн бөлмөсүндө Бурлай Турдалиева өлтүрүлдү эле. Бүтүндөй элибиз нааразы болгон. Күнөөлүү кызматкерлерди соттошту. Ал кездеги министр кылмыш ишти өз көзөмөлүнө алам деди. Кыздарды урдоо үчүн кылмыш жоопкерлигин күчөтүлдү. Убакыт өттү, бул окуя дагы унутулуп калды. 2021 жылы көчөдөн кармап, уурдап туруп Айзада Канатбекованы өлтүрүп кетишти. 2 күндөн кийин анын денеси талаада турган автоунаадан табылды. Кайра эле элибиздин нааразычылыгы, кайра эле Ички иштер министрликтин жетекчилиги кылмыш ишти өз көзөмөлүнө алды. Кайра эле кылмыш кодексине өзгөртүүлөр сунушталды. Убакыт өттү, бул трагедия дагы унутулуп калды. Бүгүн 2024 жылы биз иттин уясынан табылган кызды көрүп дагы чырылдап атабыз. Бирок убакыт өтөт дагы кайра алаксып унутуп калбайбызбы деп атам. Канча качанкыга чейин биз өрт өчүрүүчүлөрдөй болуп трагедиядан кийин жанданганды коюп бул маселе боюнча туруктуу, натыйжалуу мамлекетти саясатты жүргүзүп баштайбыз. Качан ар бир баланын, ар бир аялдын коопсуздугу, өмүрү жана ден соолугу министрдин же жеке көзөмөлүн күтпөй эле дайыма корголо турган абалга келет. Эгерде биз ушуга болгон мамилебизди өзгөртпөсөк, бир күнү мындай окуялар көнүмүш адатка айланып, күнүгө соц тармактарга окуп жүргөн жол кырсыгы сыяктуу эле кабыл алып калбайбызбы? Биз жума сайын жаңы мыйзамдарды, кошумча толуктоо же түзөтүүлөрдү кабыл алып жүрөбүз. Бирок мыйзамды кабыл алыш бул биринчи гана кадам. Мыйзамдардын саны эмес, сапатына көңүл буруш керек болду. Мыйзамдардын кабыл алышына эмес, аткарылышына басым жашоо керек болуп калды. Ошондой жеке көзөмөл аркылуу эмес, жалпы мамлекеттик саясат аркылуу бир кызды эмес, ар бир кызды, ар бир баланы, ар бир аялды коргой турган системага качан түзөбүз? 7 жыл мурда 2017 жылы Жогорку Кеңештин депутаттар тарабынан сунушталган үй бүлөлүк зомбулуктун сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамын кабыл алып берген. Анда бул жаатта иштей турган, чара көрө турган органдарды баары көргөзүлгөн. Милдеттери, ыйгарым укуктары бекитилген. Өлкөбүздө үй бүлөлүк зомбулукту болтурбоо, анын алдын алуу максаттары так коюлган. Аны менен чектелбестен 2020 жылы Жогорку Кеңеш аталган мыйзамдын аткарылышы жөнүндө маселени көтөрүп, өкмөттүн бул жаатта алып барган ишинин жетишсиздигин белгилеген. Өкмөткө, башкы прокуратурага, эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигине жана ички иштер министрлигине конкреттүү тапшырмалар берилген. Бүгүнкү күндө биз ушул маселени кайра көтөрүшүбүз керек. Үй бүлөлүк зомбулуктун дагы бир курмандыгын күтпөй алдын алалы. Мыйзамдын ченемдери кандай аткарылып жатат же аткарылбай жатканын көрүшүбүз керек. Жалпы өкмөттүн ошондой эле тиешелүү органдардын маалыматын угалы. Аны менен чектелбей, биз аялдардын, балдардын укугун коргогон коомдук уюмдардын өкүлдөрүн дагы чакыралы. Алардын пикирин, ойлорун, сунуштарын дагы эске алалы. Учурда биздин коллегаларыбыз үй бүлөлүк, сексуалдык жана гендерлик зомбулуктан коргоо жаатында мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча демилгени көтөрүп атышат. Аны колдоого алышыбыз керек. Ошону менен бирге күчүндөгү ченемдердин аткарылышын катуу көзөмөлгө алыш керек. Антпесе эң жакшы жазылган мыйзамдар дагы эч кимди сактабайт да коргобойт. Президентибиз, Жогорку Кеңеш, өкмөт экономиканы өстүрүү менен алек болуп атабыз. Туура, бирок биз аларды бүтүргөнчө ушундай кыздарыбыз иттин уясында жашап жатып күтө тура албайт. Аларга биздин колдообуз, коргообуз бүгүн керек болуп атат. Ошондуктан мен депутат катары, элдик топтун мүчөсү катары сунуш кылам. 2017 жылдын 16 мартында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши кабыл алынган үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо, коргоо жөнүндө
Кыргыз Республикасынын мыйзамынын аткарылышы жөнүндө маселени даярдоону Жогорку Кеңештин комитетине тиешелүү тапшыруу. Аталган маселени жайкы каникулдарга чейин даярдап, Жогорку Кеңештин отурумунда карап чыгууну сунуштаймын. Чоң рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, эми өзүбүздүн кесиптештерибиз сүйлөп атканда көңүл бур ууп койсоңуздар, уккан адам жок, урматтуу депутаттар. Эми бири бирибизди сыйлайлы да. Нуржигит мырза, келиңиз.